совместно с сотрудниками правоохранительных органов проводим профилактические работы по устранению стихийной торговли. 120 статьям и 3000 сомга штраф айлынып калса, жинаңыздар эч бойкен. Бишкек шаарынын Ленин районунун ички иштер башкармалыгынын участковый уполномоченный кызматкерлери Ленин районунун администрациясынын кызматкерлери менен биргеликте Ош базарынын аймагында көчөлөрдө мыйзамсыз соода кылган жарандарды түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, конокторго ыңгайсыздык жаратпашы үчүн түшүндүрүү иш-чаралар мероприятиясы күнү өтөт.